Саламатсызбы! Алгач өзүңүздү биздин досторго тааныштыра кетсеңиз. Саламатчылык. Аты жөнүм Табылдиева Аксамай. Жалал Абад областынын Ак Сары районуна караштуу Мукур айылынан болом. Чоң рахмат. Ушул «Бирге аракеттенүү» улуттук кыймылы уюштурган фотоконкурста байгелүү орунду алышыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушул фотоконкурсту кайсыл жактан билдиңиз, качан билип катыштыңыз? Ушул биздин фотоконкурс кыздарга кандай таасирин берет? Ошол жөнүндө оюңузду айта кетсеңиз. Рахмат. Фотоконкурсту биздин мектептен дагы буга чейинки биздин эжелерибиз, сиңдилерибиз алып келген экен орундарды. Анан ошолордон көрүп билип, инстаграмдардан көрүп, анан ошол жактан катыша баштадым. Бул конкурстан кыздарга, кандай десем, мындай тартынбоону, көп сүйлөөнү, мындай ачык, кыздар үйдө отуруу же андай мындай дегендерди көп токтотпой сүйлөөнү, алдыга умтулууну үйрөндүм. Чоң рахмат. Мындан кийинки иштериңизге дагы, окууларыңызга дагы ийгилик каалайбыз. Рахмат.